Ассалому алейкум, туугандар! Мына ушинтип дагы Жалал Абад областы, Нокенде, Жаңалык деген айылда дагы бир паровой отоплениябыз бүттү. Кудай буюрса, сиздер менен дагы бир үйдү обзор кылып коеюн. Ушул үйдө батарейка жок, өзүңүздөр билесиздер, алды аркасына койбойбуз. Бул жер коридор, кичине коридор экен. Бул жерден эшик коюлат дегенде, мына жерге 15 кабырга коюп бердик. Эми сиздерге буну текшерип берип коеюн. Мына, туугандар, 57 градус, 50 градус. Эже, канча мүнөт болду от жакканыңызга? 10 мүнөткө жетип жетпеди да. 10. 10 мүнөткө жетип жетпеди, уже баары жогу ысып кетти жаштап. Эми бирок азыр эми жай, бирок ону дагы эсепке алыш керек. Кышта үстүн жакшы ороп койсоңор, бирок кармаса ысык да, мына колум эме болот уже, жүгүрөйүн деп атат. Мына аркасында, өзүңүздөр билгендей, туугандар, аркада деле батарейка жок. Бир кармап көрүңүзчү мынаны. Жакшы мына. Жок, неме, трубаны кармап көрүңүз. Труба кармады, кол күйгүзүп атат го. Азыр 70 градус болду, өзү 30 градуска жакын болуп аткан. Азыр плюсовой погода болуп Жыгачка кетти. Жыгачка ушунча ысыды деп эже таң калып атат. Мен бир сааттан ысыйт деп ойлодум, 10 мүнөт. Мына үч комнатага батарейка коюп бердик, туугандар. Бул жерде 40-тык, үйдүн уклону бийигирээк экен, 40-тык коюп бердик. 50 градус, туугандар, 43. Үйлөр ремонт болот экен, МДФтердин зазорлорун калтырып койдук, батарейка алыс коюп койсун дегендерге, негативчилериме. Грипп болуп калыппыз жайдын күнү, туугандар. Ошол азыр үйдүн ээсине канча кеткенин сурап берейин. Келиңиз эми, ага, комментарий берип коюң биздин ишке. Биздин ишибиз жактыбы? Жакты, жакты, аябай жакты. Мен азыр эме от күйүп атат. Үйлөр чоң үй ысып атат. Мынакей, туугандар, азыр көмүр жок, жыгач отун эле жагып атабыз. Эми үйдө көмүр, кудай кааласа, көмүр менен дагы мурдан көмүр ысыйт. Эмеси да, бунун турасы да сонун экен да мындай келип. Күлдү ошо менен алып чыгып төбөп коет, аркасына күл түшүп калбайт, туугандар, күлканасы менен чогуу. Анан расходуңузду айтып коюңуз, ага. Расход эми керек баары ар бир үйгө. Эми расход общий материалына 70 миңге жакын кетти да, кетет экен: труба, батарейка, ну крыш, эме кетип калат экен. Кетсе деле үй ысса, жылуулук болсо болду да бизгечи. Ыраазысызбы ошо берген акчаңыздарга? Ыраазы болгон үчүн керегин кылып атабыз. Бул эжебиз дагы бизге комментарий жазып, 1-2 ай мурун катталып койгон экен. Мына келип закладын которуп койгон, нокенге келип кызмат кылып. Анан, туугандар, плюс минус 70 000 расход болду, плюс минус таксан, ошо 70 000ден 5000ге чейин разница болот. 28 000 услугабызды алдык, 1000 сом жол керек алдык. Ошол, ыраазы болуңуздар берген акчаңыздарга. Рахмат, жакшы, тез эле ысып кетти үй, жакшы, рахмат. Мен мынча ойлободум эле. Мына үйдө мындай тап билинип атабы? Мына үйгө деле, мына үйгө тап билинип атабы дейм ысыга? Ооба, тап келип атат, трубалар ысып кетипти, мына үйдөгү эме кабыргалар дагы ысып кетиптир. Жакшы, мен мынтип ойлободум эле, бирок чындыгында бир саатка барып ысса болот деп коем. Ошол. 10 мүнөттөр ысып кетти, жакшы. Ошол, туугандар.